Урматтуу жыйындын катышуучулары, бүгүн мен сиздерди эки маселени кароого чакырдым, жыйнап атамын. Биринчиси, мамлекеттик «Кыргыз Фармация» ишканасы боюнча. Түзүлгөнүнө 2 айдан ашыгыраак, аз ашыгыраак убакыт болду, бирок ишиңерди баштаганыңар бир ай болду. Менин билишимче, бир ай болду. Ушул боюнча кыскача отчетуңузду бересиз азыр. Анан кийин мындан ары кандай иштерди алып барабыз, кандай жардамдар керек экенин айтасыз, чечебиз аны. Экинчи маселе, адамдардын ички органдарын алмаштыруу боюнча Кыргыз түрк достук ооруканасында уюштуруу иштерин тапшырганмын. Биздин адамдар чет өлкөлөргө чыгып келет, беш алты өлкөгө чыгып келип, бөйрөк алмаштыруу боюнча, боор алмаштыруу боюнча Индияга чейин барып келип атат. Бир эле ошо алмаштыруу процессине бир 45 000, 50 000 долларды сарптап атышат. А эгерде биз өзүбүздөн кыла турган болсок, ошону бир 10 000 доллардын тегерегинде акча кетет экен, туурабы? Ушул эки маселе боюнча чогулдум. Анда биринчи маселе боюнча «Кыргыз Фармация» мамлекеттик ишкана, сиз бериңиз, отуруп алып эле бере бериңиз. Эмне иштерди аткардыңар, кандай иштер баштадыңар, кайсыл жагынан баштадыңар, бүгүнкү күндө акыбалыңар кандай, ошону ачык, эч кимден жашырбастан айтыңыз. Макул, рахмат, урматтуу Садыр Нургожоевич. 20 күндүн ичинде баардык уюштуруу маселелери чечилди. Ишкана кеңсеси кампа, лицензия менен камсыз болуп, юстиция, салык, соцфонд, статистика органдардан каттоону өттүк. Банктан эсептер ачылды, мөөр жасалды. Температура көзөмөлдөгөн атайын автоунаалар менен дары каражаттарды ташуу, логистика боюнча маселелер чечүү жолдору иштелип чыкты. Ишкананын штаты жана түзүмү бекитилди. Бүгүнкү күнү жалпысынан 12 адам ишке алынды. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин тарабынан буйругу чыгып, 19-майда 30 миллион сом өлчөмүндө бюджеттик кредит бөлүндү. Биз мына таблицаны карасаңыздар, бир айдын ичинде 451 миллион сомго бүгүнкү күнү түз заводдор менен, өндүрүүчүлөр менен келишим түздүк. Бул эң биринчи алгандарыбыз, бул жанагы эле химия препараттары, онкопрепараттары, гематология препараттары, трансплантологияга иштетилген препараттар, ошондой эле жана инсулин, эң азыр көйгөйлүү болуп аткан ушул тармактагы препараттар менен иштеп, 451 миллионго уже түздүк, 115 миллион мына это экономия болуп атат. Анан сиздин фонддон бөлүнгөн 16 миллион гемодиализге алынган препарат боюнча, аппарат боюнча биз оперативдик түрдө Диаверм Дистрибьюшн деген японский компания менен келишим түзүп, трехсторонний контракт түзүп, буюрса, мына июльда уже поставка болот. Өзүңөр белгилүү болгондой, дагы апрель, май айында физраствор аябай дефицит болуп кетти Кыргызстандын рыногунда. Бул жерде да биз оперативно иштеп, китайский компаниядан 17, 19, 22, ар кандай дозировкасы 100 миллиметр, 200 миллиметр, ошого караштуу бир айлык запас алып койдук элек. Анан Каскелун компаниясы, бул Казакстанда, Саламаттык сактоо министрлиги Казакстандын аркылуу чыгып, бул жерде да 3 айлык запасты алып койдук. Азыр дефектура жок рынокто. Анан фарм компаниялар да бааларын түшүрүштү. Түшүнүктүү. Сиз жети завод менен келишим түзүпсүз, жети завод менен. Ушул канча бизге керектелүүчү дарынын канча позициясын жаптыңыз ушуну менен, канча процент? Пока 10% эле болот. Ушул жети завод менен түзгөнүңүз 10 эле пайыз болот? Ооба. Бизге керектелүүчү дарылардын 10 пайызын жети завод менен түздүңүз. Дагы канча завод менен түзүшүңүз керек 100% обеспечивать этиш үчүн? 100% обеспечивать этиш үчүн бул Турция менен мамлекетинде, ал жерде көп заводдор бар, бир 200дөй иштешет. Анан Россияга чыга элекпиз. Индиянын бир, эки, үч, төрт эле жана преквалификация ВОЗ деген ошол эмелерге чыктык. Бүгүнкү күнү 100дөн ашык бүт заводдорго деме каттарды, анан элчилик аркылуулар иштеп атабыз. Түшүнүктүү. Мына, урматтуу министрлер, мына министр, сиз, министр финансов, каржы министрлиги 10 эле пайызын келишим түзүптүр жети завод менен. Ушул жерден эконом болгону 115 миллион болуп атат. Эконом болгону бул пайдабы биздин мамлекетке? Бир 10 эле процент. Биз муну эмне үчүн «Кыргыз Фармация» мамлекеттик ишкана түздүк? Анткени мамлекеттик колго алалы дедик дарылардын поставкасын. Буга чейин мына бүт жеке фирмалар поставка кылып келатат. Бүгүнкү күнгө чейин кымбат, 1000 эсеге, 100 эсеге чейин кымбат, 100дөн жогору карай кымбат. Анан эми айрым учурларда дарылардын качествосу дагы. Не то болгон үчүн биз ушуну колго алып атабыз. 2,5 ай болду түзгөнүбүз. Мына ушул жерде отурган баарыңар медицинага тиешелүү катышып отургансыңар. Сиз дагы бардыңар. 1 миллиард сом бөлүп беребиз дегенбиз ушуган. Алмаз Кушбакович, 1 миллиард сом бөлүп беребиз дегенбиз. Бүгүн 30 миллион сомду кредит берип коюп, ошол бойдон отурат экенбиз. Дагы деле бере элек экенбиз. Кайсы акчага келишим түзөт анан калган 90% заводдор менен? Кайсы акчага, Алмаз Кушбекович, айтыңызчы. Мына азыр Акылбек Үсөнбекович жок болуп атат. Мен ушул жерден бир аябай катуу урушайын дедим элем ошону. Биз пайда алып келе турган мамлекеттик ишканаларга бербей, пайда батасы жок жерлерге акчанын баарын чачып ийебиз дагы, анан кийин отура беребиз. Себеби эмне? Себеби бүт өзүңөр ошол аралашып алгансыңар да. Ошол жерге тууганыңар бар, тааныштарыңар бар, досторуңар бар. Ошол дары ташыган, ошолордун кызыкчылыгы үчүн мынтип артка тартып келатасыңар ишти. Немедленно 1 миллиард сомду бөлүп бергиле. Бир жума убакыт. Кийинки бешинчи күнү ушул жерден, эгерде мамлекеттик фармация, тиги Кыргыз фармация мамлекеттик ишканасы 1 миллиардты колуна албаса, баардыгыңар арыз жазып келесиңер мага. Арызды ушул жерден кабыл алам мен кийинки бешинчи күнү. Мындай болбойт, туугандар. Миллиарддаган сомдорду биз мамлекетке экономдоп калып атабыз. Плюс еще элге арзан дары жеткизип берели деп атабыз. Мына анан ушуга бут тосуулар болуп атат. Жанталашып частный фирмаларды алып келип ортого киргизип атасыңар, ушуну менен тиги келишим түзгүлө, ушул поставка кылсын деп. А мен бияка тапшырма койгом: түздөн түз заводдон алгыла, эч кандай ортомчу компания болбосун. 100 эсе, 1000 эсе деп дарыларды кымбаттатпагыла. Болгону 5% кошсоңор жетет, и то ошол дагы мамлекеттин пайдасына калат, ал кимдир бирөөнүн чөнтөгүнө калбайт деп. Мына жети завод менен түшүптүр, түзүптүр. Дагы бир жүздөй завод менен түзүш керек. Ал үчүн акчасын чечип бербесе, кантип түзөт? Анан биз кантип эме кылабыз? Мына бир эле, Алмаз Кушбекович, билесиз го, ГП спиртти биз колго алдык. Мамлекетте канча миллиард түшүп атат бүгүнкү күндө ай сайын? Миллиарддаган акчага көтөрүлбөдүбү? Мына миллиарддаган. Анан биз да ушуну ушундай кылбайлыбы, иретке салбайлыбы ушу дары дармек жагын? Зачем кармап атасыңар? Акчабыз жок болсо бир жөн, бар го акчабыз. Ай, 1 миллиард силерде ФОМСта жатат го. Мен ошол акчаны жолун таап алып барып бергиле деп эдим беле мыйзамдуу негизде. Неге бүгүнкү күнгө чейин бербей отурасыңар? Урматтуу министр, сиз неге? Мен айттым элем го ошону, те 2,5 ай мурун сөз болгон, бергиле ушуларга. Бул биз талаага чачып аткан жокпуз, жеке жакка берип аткан жокпуз, мамлекеттен эле мамлекеттик компанияга берип атабыз деп. Неге ушул күнгө чейин созуп жүрдүңөр? Эми бул бир күндө чечип койчу нерсе го бул силердики. Ай, бир күндө чечип коесуз го мисалы, туурабы же туура эмес айтамбы? Максимум, эң көп болсо, бир жумада чечесиңер, эгер комитет аркылуу өтө турган болсо. Кайра болбосо өкмөттүн эле токтому менен чечип берип койбойсуңарбы? Бергиле 1 миллиард. Бул мен үчүн эмес, тиги ГП үчүн эмес, эл үчүн, мамлекет үчүн. Бир иретке салалы фармацияны да. Фарма мафияны жок кылып туруп, элге мындай дары дармекти арзан жеткирип берели, убагында жеткирип берели. Жеке бирөөнүн, Эшмат же Ташматовдун частный компаниясы эмес. Мен ошолордун баарын жок кылгыла да, колго алгыла деп туруп, ушуларга тапшырма берип атса, силер баарыңар бут тосуп атасыңар. Жок, бердик, 451 миллион. Сиз ушунун баарын организовать этишиңиз керек. Мурда мына мисалы тендер, конкурс деп отурчу эмес белеңер, туурабы? Мына силерге прямой берип атабыз. Эми мындан артык кандай шарт түзүп беришибиз керек? Тездетип, калган өзүңөрдөн зависеть эте турган жумуштарды бат баттан, бат баттан бүтүрүп туруп бербейсиңер. Садыр Нургожоевич, биз Гүлмира Абидиновна менен сүйлөшкөндө, биринчи кезекте онко препараттарды, инсулиндерди алып берели деди. Калган майда аппараттарын азырынча өздөрү алып турсун деп коюшту да. Эми биринчи тигини, биринчи муну дедирбей эле бербейсиңерби? Тетиякта жаткан свободный акчаны бербейсиңерби, 1 миллиардты? Анан биринчи муну, тиги, экинчи тигини деп эле баарын алып келип бербейби? Бул силер бутун тушап атпайсыңарбы? Колу бутун тушап алып, анан биринчи муну алып келип бер, экинчи тигини алып, эмне кыласыңар? Биринчи, экинчи дебей, баарын оптом алып келип бер дебейсиңерби? Сиз мага мындай маалымат жеткире турган достугуңуз бар го. Эмне үчүн 2 ай, 2,5 айдан бери унчукпайсыз? Жеткизиңиз да мага, бере элек, болгону 30 миллион берди, бирок и то кредит кылып берип койду деп айтпайсызбы? Мен өзүм билип алып, мага маалымат жеткенде топтогон, топтотпой, алдын ала айтып тургула да. Эч кандай частный эмелер менен түзбөгүлө келишимди, прямой заводдор менен түзүңүз, колго алыңыз. Башында сизге тапшырма берилген, милдет артылган мойнуңузга, ошол милдетти аткарыңыз. Эч кимден коркпоңуз, коркуп үркүп отура бербеңиз. Так, экинчи, адамдардын ички органдарын алмаштыруу боюнча кыргыз түрк достук ооруканасынын жетекчилери да келген экенсиздер. Биз министрликке, анан кийин Мира Исаевнага тапшырма бердик эле: ушул жылдын аягына чейин. Ушу кыргыз түрк достук ооруканасында мүмкүнчүлүк бар экен, баардык бөйрөктү, боорду жана башка ички органдарды алмаштырууга бизде мүмкүнчүлүк бар экен, ошол жерде условия бар экен деп. Бир эки үч аппараты жетишпейт деди эле, бирок түрк туугандар бизге убадасын берген, алып келип берели, ушул жерде организовать этип берели деп. Ушул боюнча толук маалымат берип койсо, жакшы болот эле. Ушул жылдын аягына чейин биздин өзүбүздөн, Кыргызстандын ичинен, ушу Бишкектен кыргыз түрк достук ооруканасынан алмаштырууга жетише алабызбы? Эгер жетише албай аткан болсок, кандай тоскоолдуктар бар, бизге айтса, биз жардам берели. Sayın Cumhurbaşkanı Sadır Japarov. Урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич, биринчиден, бизди чакырууңузду жана кабыл алганыңыз үчүн терең ыраазычылык билдирем. Экинчиден, сиздердин колдооңуздар менен жасалган баардык иш аракеттерибиз боордош кыргыз элине ден соолук тармагында көйгөйлөрүн чечет деген толук ишеничим бар. Кыргыз түрк достук ооруканасы Түркия Республикасынын президенти урматтуу Режеп Тайип Эрдогандын атайын тапшырмасы менен 1-сентябрь 2018-жылы Кыргызстанда, Бишкекте негизделген. Ооруканабызда, кыргыз түрк достук ооруканасында бөйрөк алмаштыруу боюнча азыр даярдоо процесси өтүлүп жатат. Бул ишке ашса, кыргыз жарандарынын сыртка бөйрөгүн алмаштыруу үчүн кетүүгө кажет калбайт. Убакыт менен кыргыз түрк достук ооруканасы заманбап, акыркы жабдуулар менен камсыздалып, Орто Азиядагы эң маанилүү борборго айланат. Бизге Орто Азиядан, коңшу өлкөлөрдөн дагы бейтаптар келүүгө мүмкүнчүлүк түзүлөт. Президенттик фонддон бөйрөк жетишсиздигинен жабыркагандарга диализ аппаратынын, суу тазалоочу системаларын жана иммуносупрессивдүү дарыларын сатып алууга каржылык колдоо көрсөтүү. Сиз, урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичтин бул маселеге канчалык маани бергендиги көрсөтүлүп турат. Ушундай эле сезимталдыкты көрсөтүп, түрк тарабы трансплантациология үчүн зарыл болгон баардык лабораторияларды жана медициналык жабдууларды достук ооруканасына орнотууну чечти. Буюрса, август айынын ичинде эң биринчи орган трансплантациялоо операциясын аткарууну пландап жатабыз. İçerisinde tamamlamayı planlıyoruz. Рахмат, рахмат. Биз тараптан кандай жардамдар керек дагы, мамлекет тараптан, министрликтер тараптардан? Şu anda gerekli her şey Азыркы учурда кыргыз мамлекети тарабынан керектүү жабдуулар менен камсыздалынды. Өзгөчө бир каалообуз жок азыркы учурда. Жакшы, абдан жакшы. Жардамдар керек болсо, ачык айтып тургула. Мен дарыгерлерди жаткан жатаканасын чечип бергем. Ушунун бир канчаларында, 20ларында деди го дейм, баарын даярдап өткөрүп беришет. Урматтуу министрлер, мына көрдүңүздөрбү, мурда биздин жарандар беш алты мамлекетке чыгып, бөйрөк алмаштырып, боор алмаштырып келип жүрөт. Мына эмне деген азаптарды көрөт: жатаканасынан азапты көрөт, жолунан, самолетунан, анан еще төлөйт, ичкен жеген тамагы, жанында уход кылган кишиси баш болуп отуруп, бир 50 000 доллардын тегерегинде кетип жүрөт. Чыгып 50 000 доллардын тегерегинде кетип жүрөбү, менин билгеним боюнча. Мына эми булар бүт баарын бизге үйрөтүп берип, условиялардын баарын түзүп берип туруп, анан кийин берели, Орто Азиянын өлкөлөрү бизге келет деп отурат. Мына жаманбы? Тескерисинче, бизге келип калат экен го. Анан бут тозбогула, тескерисинче, жардамдарды бергиле. Жеке кызыкчылык үчүн ошол больницага кирип алып туруп жана ар кайсы жерден бут тозуп аткандардын баарын жок кылгыла, сразу айдагыла бүт баарын, андайлардын баарын тең. Андайлар да бар экен, мен бүт маалыматын алдым толук. Сиз көзөмөлүңүзгө алыңыз ошондойду. Биргеликте, мына түрк бир туугандар менен биргеликте ошолорду көзөмөлгө алгыла. Жеке кызыкчылыгын көздөгөн, ошол жерге дары түртүп ийемин же болбосо бир кадрымдап келип коем деген жеке кызыкчылык болбосун.